Саламатсыздар. Биз жаамат эми могу кочкор охотсоюз, ар бир айылдан үчтөн, төрттөн бала чыгып, могу район боюнча бир 50 бала бар ушу жан жаныбар коргогон. Только чөө, карга, сагыткан гана атылат. Ошол мына былтыр бир 100дөн ашык чөө атылган. Ошонун былтыркы чөөлөрдүн акчалары тийбей атат. Ушул сураныч боюнча мына балдардын эмгеги, ошону баткакка тыгылып, токойдон суу кечип, аттан жыгылып, ушинтип эмгектери, ушу балдардын эмгектери бааланбай атат. Ушуну бир жакшы бир карап, ушулардын бир эмгегин кайтарып беришиңерди суранабыз. Мына жалаң ошонун айынан быйыл балдар көп көңүлдөнбөй, ушу чөөгө жакшы чыкпай атышат. Бирок шүгүр да, быйыл деле мына 150дөн ашык чөө атылды. Ушу эмгектенип атышат да, кыскасы, балдар, жигиттер. Ушу булардын бир эмгегин карап берип койгула. Жок дегенде, ушул негизи балдар өз ыктыяры менен келип, ушинтип райондун чөөсүн почти жокко чыгарып атат да. Ошого ыраазы болуп, могу акимият деле кичине кыймылдап, өйдө жакка коңгуроо кагып койсо болот эле го. Нөл да мунун баарычы. А бизде уже ой кете баштады. Бияка уже коррупционный схема түзүп алышкан да. Бул быйыл эле бир жылдын ичи эмес, бул качантан бери ушинтип келаткан иш да бул. Муну даже тиешелүү органдар көңүл буруп койсо, туура эле болгон турат да. Туурабы, балдар, э? Туура эле болгон турат. Коррупция болуп кеткен мунун баары. Жада басып, ушу мына талаада жүргөн чөөнүн акчасын жеп калышкан. Туура эмес да бул. Башка жактыкы мына бир ай, 2 ай деле тиет. Ооба, бөлөк областтардыкы бир ай, 2 айда тиет экен. Тетиги Ош жактыкы наличка берет экен даже 1-2 күндүн ичинде. Бияктыкы болсо жыл айланып атат мынтип. Жыл эмес, мына былтыркылар жок, быйыл дайым Эң жок. чекти жок былтыркылар. А бул Ал элек. жыл сайын ушундай болуп атат да биякта. Былтыр кайсы айдан бери ала элексиңер? Февраль. Февралдан бери, э? Ассаламу алейкум. Биз ушу Кочкор районунун охотсоюзунун охоттору, охотниктердин мүчөлөрүбүз. Ушул жырткычтарга каршы күрөшүп, ушу карышкыр чөөнүн санын азайталы деген мамлекеттин немеси менен сыйлыктары бар эле ушундай. Карышкырга 6000, чөөгө 2000 сом дегенчи. Анан былтыр февралдан бери өткөзгөн ушул чөө, карышкырларыбыздын акчаларын ала албай атабыз. 2 жылдан бери эле сүт эмизип келатат. Мына, мына деп элечи. Бул жерден акимчиликке, өзүбүздүн эгерлерге, балдарга кайрылып неметсек, булар деле аракет кылып атат. Акимчиликте иштеген Улан деген жигит бар, ошол бир эмес, үч жолу барып келди Минприродага. Биздин немебиз мененчи, ошо кайрылып. Анан кайрылган менен бесполезный болуп атат. Минприрода такыр көңүл бурбай атат ушул жагыначы. Ушу кыштын күнү атылчу, ушул кыштын күнү атылат основной ушул жырткычтар. Булар жаратылышка аябай эле зыян келтирет да. Президентибиз Садыр Нуркожоевичтин айтканы боюнча, кичине өзүбүздүн жаратылышты коргойлу, сактайлы урпактарга дегендей. Бул жерде деген көпчүлүк нерсеге ушул Минприрода көңүл бурбай атат, начальниктери, тетиги башындагылар, головнойдогуларчы. Же болбосо ал жерде атылган чөөлөрдүн канча деген эмгек, канча деген мээнет менен атылып атат. Кыштын күнү сууга түшөт балдар, аттан кулашат, тайган менен кармашат, мынтык менен атышат. Анан ошого ушундай болуп көңүл кош мамиле болуп атат да. Өзгөчө Кочкор районунун немесине, охотниктеринечи, ушундай тийбей атат акча тыйындарыбызчы. 1600 деп атабы? Анан ушуну кандай кылып үнүбүздү жеткизебиз, ушуну билбей атабыз да. Муну андан да, маке, эме деп айтылат. Азыр ошо бияктан эсептеп келгенде, бир чөөгө 1600 деп айтып атышат. Башында айтылганда 3000 деп айтылган. Анан подоходный, анан ал эле, бул эле налог деп отуруп, ушуну кайра 1600гө түшүрүп салышты да. Мунун баары жанагы мен айтып аткандай, тиешелүү органдар кирсе, бияктан бир топ иштер чыккан турат аларгачы. Карышкырды дагы 6000 деп коюп, аны канча, 4200 тиет экенби, канча ушундай тийип атат. Азыр деген карышкыр чөөнү атып көрдү, балдарыбыз тетир басып кетчү болсо, эч ким сата албайт муну. Туурабы, Ян аке? Ооба. Басып кетет балдар. Өзүң атып алат экен деп туруп. Бүттү, э?